бизге баары бир болуп калды. Азыр айтат, анысы андай дейт, мунусу мындай деп жазат, кимисине ишенерин билбей калдык деп. Коом ылгабай калды деген маселени коюп атпайбы? Ылгабай калды маалыматты. Бирок тилекке каршы ушундай жалган маалыматтардын фабрикасынын бүтүндөй баарын бийлик түзүп атканы коркунучтуу. Мисалы, негатив деп атасыздар. Мына кече жарыяланыптыр. Жакын күндөрдө каржы министрлигиндеги чоң жетекчилер кармалат. Бул эмне деген маскара? Элестеткилечи. Силер элестеткилечи, биздин кошмо мамлекеттерде ошол кызматтын жетекчиси ушундай деп жарыялап койгон. Жөн эле кармай бербейсиңби? Кеп сөз эркиндиги болгондо тандалма болуп атат да. Тандалма. Бирок оозуна эмне келген болсо айта берүүгө укугу бар, себеп тиги жактан команда берилген да. Ага эч ким жолой албайт. Экинчиси, эгерде бийликке карата бир пикир айтып койгон болсоң, сага замат да баса калмай адаты болуп атат да. Бул тандалма. Мыйзам баарына бирдей иштебей аткандыгы, көйгөйдүн бүтүндөй бардык жери мыйзам баарына. Мени мисалы жанагы агытмалары кече атайын жыйнаптыр го. Мени өлтүрүп да коет. Бүгүн саат 4-төн 15 мүнөт өткөндө тажиясы болот дейт. Бул балан жерге коюлуп атат дейт. Узакка созулган оорудан кийин көз жумду деп жазып атат. Көрдөн алып көргө салып атат Мадумаровду мисалы. Эң каттуу жабыр тарткан мен мисалы. Өзүмдү айтайын, башка эч кимге тийбейин. Мен ошол жигиттин же ошол кыздын түрмөгө отурушун каалабайм го. Мага баары бир жаза берсин, себеп өз азабын өзүнө тартат, баары бир эртеби кечип тартат. Мен унчукпай атпаймбы? Кээ бир учурларда жөн эле жана мына соңку эле мезгилде. Караңыздар, Бакиевдин жалган катын жарыялап койдуң деп ГКМ чакырып атат, МВД чакырып атат. Жалган каты болгон болсо анын ээси бар да ошого тиешелүү болгон. Ошол өзү күрөшөт да өзүнүн укугу менен. Жок, аны заматта чакырып, оозун жаап, бизде эмнелер гана деп атат, жана Исхак Абсаматович айтпады, эмнелерге гана теңебей атат. Адамдын оозуна да келбейт, аны окуй да албайсың. Бирок аларга тескерисинче акча берип, ошол фейк фабрикаларды ушул жерден кошумчалап коеюн. Фейк фабрикалардын биргелешип биз дайыма бул автоматташтырылган системанын жардамы менен мониторинг жүргүзөбүз. Бул кандай учурда болот? Атыр Абдрахматовага болгон чабуул бир убакта ошол эле аккаунттардан кетип атат. Кайра эле башка саясатчылар болобу, активист болобу, журналист болобу бир эле күнү бир эле сөздөрдү, бир эле иллюстрацияларды, бир эле тексттерди колдонуу менен бирдей кетип атат. Ошол эле аккаунттарды карасак, бийликти мактап жактаган аккаунттар болуп чыгат. Эң туура, Аселаев. Тилекке каршы биздин коом ошого ишенип алып атпайбы деп атканым да. Жанагы Аскер айым айтып аткан мындай да. Бизге баары бир болуп калды. Кайгыбыз да 2 күн, кубанычыбыз да 2 күн. Бирөөнү көкөлөтүп мактасак да 2 күн мактайбыз. Бирөөнү жерге киргизип жамандасак да 2 күн жамандайбыз. 3-чү күн эч нерсе болбогондой. Коом ушундай болуп калды, кайдыгер болуп калды. Бардык нерсе. Азыр айтат, анысы андай дейт, мунусу мындай деп жазат, кимисине ишенерин билбей калдык деп. Коом ылгабай калды деген маселени коюп атпайбы? Ылгабай калды маалыматты. Бирок тилекке каршы ушундай жалган маалыматтардын фабрикасынын бүтүндөй баарын бийлик түзүп атканы коркунучтуу. Бийлик түзүп атат. Мисалы, азыр сизде азыр 2 саатка буйрук берсе, 2 саатта эмнелер гана кылып жибербейт. Баягы пирани балыктардай да. Таштады, бүттү. Буйрук бийликтен кетет. Мына сиз айттыңыз илгери эч качан укпайт элек деп. Мына ушул укук коргоо органынын жетекчилери өздөрү блогер болуп албады. Өздөрү блогер номер 1 да. Кандай дейсиңер? Мен мындай жасап атам, мен тигиндей жасап атам. Илгери эч качан укук коргоо органдарынын жетекчилеринин сүйлөгөн сөзүн да укчу эмес элекпиз. Азыр алар блогер. Эң популярдуу ар бир кыймыл аракетин чыгарып аткан ошолор. Мисалы, негатив деп атасыздар. Мына кече жарыяланыптыр. Жакын күндөрдө каржы министрлигиндеги чоң жетекчилер кармалат. Бул эмне деген маскара? Элестеткилечи. Силер элестеткилечи, биздин кошмо мамлекеттерде ошол кызматтын жетекчиси ушундай деп жарыялап койгон. Жөн эле кармай бербейсиңби?
дүрбөлөңгө салган. Эми ошол каржы министрлигинде иштеген эчен жетекчилердин үйүндө депрессия болбой эмне болот? Негатив эмне бул? Кандай дейсиңер? Кандай бул? Сөзсүз жарыя салыш керек ошону. Мен барып кармайм. Бул же профилактикабы, же мындайбы, үлгүргөнүң үлгүрүп чыгып кет. Качып кет. Жетишип кал. 3 күн берем. Же келип саламдашып кет. Кандай белги бул? Не деген белги? Бул коомго не деген сигнал? Аларга не деген сигнал бул? Силер элестеткиле. Кандай деп түшүнөм? Мен мисалы окуп алып таң калдым да, бул кимге белги бул? Билген киши болсо айтып койгула. Анан дагы бир жолу айтам. Миңдеген кишилер иштейт ал жакта. Алардын үй бүлөлөрү бар. Эмне болгон абалга түшөт? Кандай абалда болот алар?